Саламатсыздар, Азаттык радиосунун жаңылыктарынан таанышып алыңыздар. Прагдагы студияда Айнура Жекшегизы. АКШнын баш прокурору жана юстиция министри Джефф Сэшнс Кошмо Штаттардагы президенттик шайлоого Орусиянын ыктымал кийлик күчүсүн иликтөөдөн өз ыктыяры менен четтеди. Сэшнс ушул өңдүү иликтөөлөр боюнча документ эрежелерди окуп чыккандан кийин чечим кабыл алганын бейшембиде билдирди. Баш прокурор ошондой эле Сенаттын юридикалык маселелер боюнча комитетинин суроолоруна жооп берүүгө даярдыгын айтты. Сэшнс Орусиянын элчиси менен 2 ирет жолугушканын моюнга алды. Орусиянын элчиси кеңсеме өз кызматкерин жибериптир. Мен аны көргөн эмесмин. Анан көпчүлүк элчилердей эле жолугушуу тууралуу сураштым. Биз адаттагыдай эле убактын белгилеп кездештик. Менин 2 жогорку кызматкерим жана балким жардамчылардан бирөө жаныбызда болчу. Экөө тең саясатчылар эмес, отставкадагы полковниктер. Вашингтон Пост гезети Сэшнс былтыр 2 ирет Сергей Кисляк менен жолукканын жазган. Ошондон кийин өкүлдөр палатасындагы демократтардын лидери Нэнси Пелоси башкы прокурордун отставкасын талап кылып, Сэшнс Конгрессте ант берип, шайлоо алдында орусиялык расмий адамдар менен кездешпегени жөнүндө калп айткан деди. Сэшнс буга чейин Орусия элчиси менен кездешкен деген маалыматты четке кагып келген. Ал тапта президент Дональд Трамп баш прокурорго толугу менен ишенерин билдирди. Египеттин кассациялык соту мурунку президент Хосни Мубаракты 2011-жылы нааразылык акцияларга чыккандарды өлтүрүүгө аралашкан деген айып боюнча актады. Сот чечимине ылайык 88 жаштагы экс-лидер жакында эркиндикке чыгат деп күтүлүүдө. Өлкөнү 30 жыл башкарып келген Мубарак мындан 6 жыл мурун бийликтен кулатылган. 2012-жылы араб жазы деген ат менен белгилүү көтөрүлүш маалында жүздөгөн кишинин өлүмүнө катышы бар деп камалган. Бирок кассациялык сот өкүмдү жокко чыгарды жана бул акыркы чечим болуп эсептелет. Мубарак коррупция иши боюнча күнөөлөнүп 3 жылдык жаза мөөнөтүн өтөгөн. Өз алдынча баса албай калган экс-президент Каирдеги аскердик госпиталга жайгаштырылган. Мубарактын ордуна баскан Мохаммад Морсини 2013-жылы аскерлер бийликтен кулаткан, ушул тапта ал абакта жатат. Тбилисиде жумага караган түнү көз карандысыз Рустави 2 телеканалын мурдагы кожоюна кайтаруу чечимине нааразы болгондор акциясын улантышты. 2 мартта жүздөгөн киши телекомпаниянын жанына чогулушкан. Анын алдында Грузиянын жогорку соту Рустави 2-нин акцияларынын 60%-ин мурдагы ээси Кибар Халвашиге өткөрүү чечимин кабыл алган. Калган 40% анын Панорама компаниясына берилүүгө тийиш. Халваши 2006-жылы Михаил Саакашвилинин бийлигинин кысымы менен өз үлүшүнөн баш тартканын айтууда. Бирок телекомпания жетекчилиги бул иштин артында бийликке айтылган сын үчүн өч алууну көздөгөн өкмөт турат деп эсептейт. Каналдын башкы директору Ника Гварамия жогорку соттун чечимин Грузиядагы демократиянын жана сөз эркиндигинин өлүмү деп атады жана журналисттер жамаатты телекомпанияны сатып алууга даяр деди. Биз Кибар Халваши жана анын өкмөттөгү чоңдоруна кайрылабыз. Рустави 2-нин бүт 100%-ин бул адамдарга бергилем. Биз силердин коммерциялык кызыкчылыктарыңарды канааттандырабыз. Биз эфирге чыга беребиз. Биздин ишибизди токтото албайсыңар. Грузия бийликтери телеканалды бир тараптуулук үчүн айыптап келген, бирок бул таза чарбалык талашка тиешеси жоктугун растоодо. Казакстанда оппозициялык апталык Трибуна саясий калем гезити кайрадан чыкпай калды. Басылма акыркы жолу 16 февралда жарык көргөн. Буга гезиттин башкы редакторунун милдетин аткаруучусу Жанболот Мамайдын БТА банктан уурдалган акчанын бир бөлүгүн Трибунаны каржылоо үчүн жашыруун операцияларды жүргүзгөн деген айып менен 2 айга камалганы себеп болду. Журналист жана анын кесиптештери дооматтарды четке кагышууда жана иштин артында саясат турат деп санашат. Банктын мурдагы жетекчиси оппозициячы Мухтар Аблязов болсо Мамай менен эч качан жолукпаганын айтып, айыптоолорду абсурд деп атады. Казак мыйзамдарына ылайык 3 ай чыкпаган гезиттин лицензиясын сот аркылуу кайтарып алса болот. Фукушима атомдык станциясынын жабыркаган реакторундагы негизги иштерди робот аткармакчы. Япониянын Toshiba компаниясы иштеп чыккан робот радиациянын деңгээли жогору болгон жерлерде иштей алат. Ага орнотулган өтө так манипуляторлордун жардамы менен резервуардан зыяндуу материалдарды алып чыкса болот. Роботту жакын жердеги имараттарда отурган операторлор башкарып турушмакчы. Автомат ушул жылдын этегине чейин ишке кирет деп күтүлүүдө.
Фукушиманын 3-чү реактору андагы радиациянын деңгээли жогору экени белгилүү болгондон кийин 2015-жылы жабылган. Жер титирөө менен цунаминин кесепеттерин жоюу атомдук станцияда 7 жылдан бери уланып келатат. Япония өкмөтүнүн маалыматы боюнча кырсык $190 миллиард чыгаш алып келди. Мына ушул жана башка жаңылыктар бизнес сайтта да бар. Дарегиз azatlyk.org. Ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан, YouTube, Facebooktан көрүп туруңуздар. Ал жактардан Кыргыз Азаттык алгысы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта туруңуздар.